Адахан Мадумаров КТРК телеканалы аркылуу кайрылуу кылып, Ысык көл эли менен боло турган жолугушуусу белгисиз мөөнөткө жылгандыгын билдирди. Себеби айрым бир топтор Мадумаров менен жолугушууга баргандардын үйлөрүн өрттөйбүз деген кептер болгондугун айтты. Мына ушунчалык жапайырчылыктын чегине келдик. Биздин жигиттер Мадумаровдун штабын түзүп аткандар жалынып жалбарып менден суранышты. Бизде жаш азаматтар пайда болду дейт. Эгерде кимде ким бир жигиттен башка талапкерлерге чуркаганын көрсөк, барып үйүңөрдү өрттөйбүз деген коркутуулар менен жүрөт дейт. Президенттикке талапкер болуп жаткан саясатчынын мындай пикиринен кийин Ысык көл облусунун жаштары чогулуп, ким менен болсо да жолугуп программаларын укканга даяр экендигин билдиришти. Мадумаровдун айрым чагымчылардын, фейктердин сөзүн бетке кармап алгандыгын айтышты. Туура эмес маалымат кетип атып, Садыр Жапаровдон башкасын киргизбейбиз деп айтты деп. Андай эмес, Садыр Нуркожоевич айткан, кайсы кандидат болбосун кучак коюп тосуп алып программасын уккула деп бизге ушундай программа берген. Ошондуктан биз Ысык көл областындагы Ак Суу районундагы штабтын алдында туруп кайрылып атабыз. Ушу элдер эле ушу сиздерди тосуп алып, коопсуздугуңарды сактап, программаңарды угуп узатканга даярбыз. Келиңиздер, биз кучак жайып тосуп алабыз. Ак Суу районунун тургундары, мен көрдүм атайын ушу интернетке чыгып туруп, ошо Ак Суу районунун тургундары атайын кайрылуу жасап атат. Ошо баардык эле талапкерге, ошон Мадумаровго да сиз келиңиз, даже биз сиздин коопсуздугуңузду камсыз кылабыз деген сөзгө чейин айтып атышат да. Ошон үчүн мындай билдирүүнү өтө мындай бир ошо талапкер болобу же талапкердин бир талапташтары болобу же атаандаштары болобу ошону тартканга өтө мындай бир эме болуш керек да, жоопкерчиликтүү менен мамиле кылыш керек деп ойлойм. Философия илимдеринин доктору Нур Саралаевдин айтымында, бул Садыр Жапаровду каралоо максатында атайын уюштурулган фейктердин чабуулу болушу мүмкүн. Ысык көлдүн эли деле анчалык мындай трайбалистик же болбосо регионалисттик кырдаалга кирген эл эмес. Себеби дегенде Ысык көлдүн эли илгертеден бери көп элдер менен, улуттар менен аралашып, өзлөрүнүн көз карашы, мүнөзү, кулк мүнөзү таптакыр башка болуп калган. Анан эми бу Мадумаровдун ошондой билдирүү жасап атканына мен таң калам да. Муну менен катар Саралаев учурда элдер бөлүнүп жарылуудан алыс экендигин, саясий көз караштары да өзгөргөндүгүн айтат. Кайсыл бир тарапка доoma тартып, упай топтойм дегендердин кыйтырыкмалары суу кечпей калгандыгын белгиледи. Кыргызстандын элин бөлүп жарып, ошолор аркылуу бийликке келем деген бул туура эмес да. Себеби дегенде бизде азыр ушундай кырдаал бөлүп жаруунун кереги жок. Ансы деле бул катастрофанын үстүндө турабыз. Эгерде түшүнүктүү саясатчы боло турган болсо, андай иштерге барбаш керек да. Ысык көл облусуна иш сапары менен барган вице-премьер-министр Максат Мамытканов Мадумаров тарабынан көтөрүлгөн маселеге кызыккан, ал сураштырып жаткандыгын, бирок ага аймакта эч кандай бут тосуулар жок экендиги тууралуу кабарлангандыгын айтты. Азыр жетекчиликтин бардыгынан сурадык. Алар өздөрү айтып атат. Эч кандай тоскоолдук болгон эмес. Өзү да бияка келбептир дейт. Келе элек экен. Биз ачык кайрылып коелу. Ачык айтып атабыз. Эгерде Ысык көл өрөөнүнө келе турган болсо, келсин, алдын ала деген малдап койсун. Тозуп алышат, шарт түзүп беришет. Мынакей Борбордук шайлоо комиссиясы дагы ушул фактыны деген териштирүү боюнча комиссиясын жөнөтүптүр. Бул териштирилет. Анан биякта жетекчилердин бардыгын айтып атабыз. Эч кандай жолтоо боло турган болсо, ошого чара көргүлө. Эч кандай жолтоо болбош керек. Шарттар бүт кандидаттарда бирдей болуш керек. Эгерде кандайдыр бир коркунучу же кандайдыр болсо, кайрылсын. Коопсуздугун камсыздап беребиз. Келе берсин. Анан жөн эле минтип элге чыгып алып антип айтыш туура эмес. Адисбек Садаков өлкө башкарам деген адамдар ар бир билдирүүсүнө кылдат мамиле кылуусу керектигин айтат. Айрыкча аймактык бөлүнүүдөн оолак болушу керектигин кошумчалайт. Туура эмес да. Ысык көл эмне? Ал деле биздин жер. Ош деле биздин жер. Баткен деле биздин жер. Баарыбыз деле биз бир элбиз. Мындай кылганда болбойт да. Вообще сүйлөгөндө абайлап сүйлөш керек. Ой, сөздөн жаңылган турбайт дейт. Буттан жаңылсаң кайра эле тизеңди ушалап туруп келесиң. Сөздөн жаңылбаш керек. Особенно чоңдор, баягы илгерки кызматкерлер сөзүңөрдү абайлагыла, туугандар. Ошол мен айтарым. Садыр Жапаров өзгөн эли менен кездешип жаткан учурда да бул суроо берилди. Ал Мадумаровду жеке сыйларын кайсыл гана талапкер болбосун кучак жайып тосуп алгыла деп жолугушууларда элге да кайрылып жаткандыгын белгиледи. Мен муну эмне үчүн айтып атам? Мына эртең менен азыр мага кабар беришти.
Адахан Кимсанбаевич айткан экен кече кайрылып, мени көлгө барсам ушундай административный ресурс колдонуп анан киргизбей ушундай кылды деп. Жок, андай эмес. Мен бардык жактарга айтып атам. Ким болбосун кандидат, кайсы кандидат болбосун, кучак жайып тозуп алгыла. Программасын уккула, татынакай узаткыла. Анан кийин көкүрөгүңөр менен программасына жараша, берген уадаларына жараша көкүрөгүңөр менен добушуңарды бергиле деп айтып атам. Борбордук шайлоо комиссиясы да Мадумаровдун опуза тууралуу билдирүүсүн иликтей баштады. Талдоочулар болсо Адахан мырза мындан ары фейктерге же чагымчылдарга эмес, жалпы элдин пикирине ишенсинчи деген кеп кеңештерин беришти. Алтынбек Бекторов, Калыс Өмүралиев, Регион телеканалы, Бишкек шаары.